Эфирде күндүн ыргагы маанилүү жаңылыктар топтому менен тааныштырабыз, саламатсыздарбы. Бүгүн 23 сентябрда парламенттик шайлоого караты даярдыктар боюнча маалымат жыйыны өттү. Анда БШКнын төрайымы Нуржан Шайылдабекова, башкы прокурордун орун басары Нурлан Дүйшөнбиев, Ички иштер министринин орун басары Мирлан Каныметов жана мамлекеттик каттоо кызматынын төрагасы Акын Мамбеталиевдер маалымат беришти. Кененирээк алдыдагы материалда. Быйыл Кыргызстанда 3 523 000 жаран парламенттик шайлоого катышалат. Бул тууралуу БШКнын төрайымы Нуржан Шайылдабекова маалымат жыйын учурунда билдирди. Жалпы акыркы шайлоочулардын тизмесинде 3 523 532 жаран киргизилди. Бул алдыңкы тизмеге ылайык салыштырмалуу карасак, бул 94 489 жаранга өстү. 2% пайыз менен алганда 2,75% түзөт. Мындан тышкары Шайылдабекова чет жерлерден 32 580 кыргызстандык добуш бере турганын айтып, форма 2 маселесине кененирээк токтолду. Форма 2 ошол шайлоо адресин өзгөртүү боюнча арыздар көп келип түштү. Бул маселе абдан резонанстуу болуп атат. Форма 2 боюнча арыз берген жарандардын саны 488 873 жаран болду. Эң эле көп ушул региондук сандарды карасак, эң эле көп арыздар форма 2 боюнча Бишкекке келип түштү. 151 783. Ош шаарында 42 908. Жалал Абад областында 59 413. Нарын областында 16 848. Ош областы боюнча 58 362. Ал эми башкы прокуратуранын өкүлү Нурлан Дүйшөнбиев шайлоого байланыштуу баш аягы 128 иш козголгонун, 82 кылмыш иши өндүрүшкө алынып, форма 2 маселеси боюнча даттануулар түшүп жатканын айтып өттү. Тилекке каршы бизде да ошондой сигналдар түшүп атат. Эгерде андай сигналдар болсо, биз ыкчам түрүндө чара көрөбүз. Если эгерде баягы кылмыштын же жоруктардын белгилери болсо, биз КЖБ каттап тергөө жүргүзөбүз. Күнөөлүү адам жыйынтыгы менен күнөөлүү адамдар жоопко тартабыз. Маалымат жыйында шайлоо санитардык эпидемиологиялык талаптарды бекем сактоо менен өтө тургандыгы кабарланды. Белгилей кетсек, өлкөдө парламенттик шайлоо 4 октябрда өтөт. Ага 16 партия атсалышып жаткан кези. ЛТР мамлекеттик телеканалында алдыдагы шайлоого аттанган чоң казат Атамекен Афганистан согушунун ардагерлери партиялардын өкүлдөрүнүн катышуусунда дебат болуп өттү. Анда Сыймык Жапыкеев менен Акбөкөн Таштанбеков эфир учурунда уруша кетти. Биз деген эл чоңдук берди. Кайсакча? Сыймык мырза, сабыр кылалы. Я прошу вас, не надо превращать дебаты в пикировку. Мен сага тетигер эмесмин, тумшун жарам азыр. Пожалуйста, встаньте на свои места. Азыр мени Чоң казат, пожалуйста, встаньте на свои места. Болду. Биз элдин акчасы менен Вы вопрос задали, имейте уважение выслушать ответ. Дебаттан кийин партия өкүлдөрү кайым айтышуусун сырттан улантып, милиция кызматкерлери ажыратышкан. Шайлоого аттанып жаткан талапкерлердин мындай кылыктары коомчулуктун талкуусуна алынып, ар кыл пикирлерди жаратты. Сот Аравандагы мушташка шектүүлөрдүн бөгөт чарасын 23 сентябрда карап, аларды 2 айга тергөө абагына камакка калтырды. Бул ички иштер органдарынын бирдиктүү реестрине түшүрүлгөн боюнча 266 беренеси, бул ээн баштык менен сотко чейин өндүрүш башталган. Бул текшерүүнүн негизинде, сотко чейин өндүрүштүн текшерүүнүн негизинде бүгүнкү күндө 6 жаран күнөөлүү деп 5 жаран баш коргоо чарасы убактылуу кармоочу жайына аныкталган. 1 жаран больницага жаткандыгы каршы баш коргоо чарасы кесилген эмес. Ушул агитация иштери маалында тиешелүү чараларын көрбөгөнү үчүн Араван район ички иштер бөлүмүнүн жетекчиси кызматтан чектетилген. Андан тышкары ичкиликтөө кызматы тиешелүү териштиштер жүрүп жатат. Ошол иштин негизинде дагы
ким ошо жол берген, тиешелүү чаралар көрбөгөн кызматкерлерге тиешелүү чаралар көрүлдү. 20 сентябрда Араван районунун Юсупов айыл өкмөтүнө караштуу Араван айылында Мекеним Кыргызстан партиясы үгүт жүргүзүп жатканда чоң чатак чыккан. Ондой киши ар кандай жаракат алган. Мушташ Мекеним Кыргызстан жана Биримдик партияларынын тарапкерлеринин ортосунда чыккандыгы айтылган. Эки партия тең муну чагым катары сапаттаган билдирүү таратышкан. Борбордук шайлоо комиссиясы Араванда үгүт маалында Мушташка байланыштуу талапкерлер Шүкүрөлло Файзуллаев менен Илхом Маннановду шайлоодон четтетти. БШКнын 24 сентябрдагы жыйынында бул чечимди комиссиянын көпчүлүк мүчөлөрү колдошту. Файзуллаев Биримдик, Маннанов Мекеним Кыргызстан партияларынан талапкер болуп катталган. Жыйында партиялардын да жоопкерчилигин кароону комиссиянын көпчүлүк мүчөлөрү колдогон жок. Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Орозбек Опунбаев менен онлайн кеңешме өткөрдү. Кеңешмеде улуттук коопсуздук органдары тарабынан шайлоо маалында коомдук саясий кырдаалды дестабилдештирүүгө жол бербеген жана өлкөнүн стратегиялык объектилерин бекем кайтарган иш-чаралар уюштургандыгы айтылды. Мындан тышкары УКМКнын төрагасы 2020 жылдын 17 сентябрындагы коопсуздук кеңештин чечимдерин аткаруу максатында кызматкерлердин кызматтык тартибин кошумча күчөтүлгөндүгүн, коопсуздук кеңешинин системдүү коррупцияны жок кылуу пландарын аткаруу жана мониторинг боюнча жумушчу тобу менен тыгыз байланышууланып жаткандыгын, мамлекеттик органдарга антикоррупциялык процесстерди болтурбаш үчүн сунуштар иштелип чыгып жаткандыгын билдирди. Жээнбеков шайлоо процессин уюштурууда коомдук коопсуздукту камсыз кылуунун, өлкө аймагында экстремисттик жана террористтик уюмдардын мүчөлөрүн киргизбөө максатында чек ара тилкелерине көзөмөлдү күчөтүүнүн маанилүүлүгүн белгиледи. Жана ошондой эле мамлекет башчы кылмыш иштерин иликтөөнүн сапатын жакшыртуу, коррупциялык жана экономикалык кылмыш иштери боюнча келтирилген зыянды кайтаруу жаатында иштерди күчөтүүнүн зарылдыгын баса белгиледи. Жээнбеков УКМКнын аймактык бөлүмдөрүнүн коррупциялык схемаларды аныктоо боюнча иштерин күчөтүүгө чакырды. Коронавируска каршы республикалык ыкчам штаб эл көп чогулган иш-чараларды, тояштарды өткөрүүгө тыюу салуу боюнча талаптарды сактоо жана көзөмөлдөө маселесин көтөрдү. 24 сентябрда ушундай тапшырма жергиликтүү бийликтерге жана тиешелүү мамлекеттик органдарга берилгендиги расмий кабарланды. Штабды жетектеген биринчи вице-премьер-министр Алмазбек Батырбеков той өткөрүү, эл чогулган иш-чараларды уюштурууда кенебестик мамиле улана берсе, өкмөт мыйзамга ылайык башка чара көрүүнү эскертет. Соңку күндөрү Ош, Баткен, Жалал Абад облустарында коронавируска чалдыккандар жана өпкөсү кагынгандар көбөйүүдө. Бүгүн акыркы күндөргө салыштырмалуу COVID-19 вирусу жуккан жаңы учурлар көбүрөөк катталды. Тагыраагы бир сутка ичинде бул илдет 127 адамдан табылган. Саламаттык сактоо министрлиги илдеттин кайра жайыла баштаганы, адамдар бет кап кийбегени, санитардык нормаларга көңүл кош экендиги себеп болуп жаткандыгын билдирди. Өлкөдө COVID-19 вирусуна чалдыккандардын жалпы саны 45 757 кишиге жетти. Алардын 42 500 айыгып, 1063 көз жумган. Мурдагы премьер-министр Сапар Исаков номер 8 түзөтүү колониясынан номер 27 түзөтүү колониясына которулгандыгын анын адвокаты Замир Жошев билдирди. Жактоочу которуунун себебин билберин жана чоо жайын билиш үчүн жаза аткаруу мамлекеттик кызматына кайрылгандыгын айтат. Эске салсак, 2018 жылы камакка алынган Сапар Исаков Бишкек жылуулук электр борборунун улуттук тарых музейин оңдоого жана Чолпон Атадагы ипподромду реконструкциялоого байланышкан кылмыш иштери боюнча айыпталган. Ал күнөөнү мойнуна албай, муну саясий куугунтук катары баалап келет. Быйыл 9 июлда Бишкектин 1-май райондук соту аны жазык кодексинин 319-беренеси коррупциянын негизинде жалпысынан 18 жылга эркинен ажыратып, 247 миллион сомдон ашык айыппул салган. Айрым иштери боюнча соттук териштирүү уланууда. Исаков алгач улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Ушуну менен күндүн жүрүшүндө топтолгон жаңылыктар түрмөгүн жыйынтыктайбыз. Эмки эфирден амандашканча саламатта туруңуздар.